Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Кыргыз Ата жергесинде чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Борко айылында турабыз. Боркодон, Азиз чеченден экраныңыздарда көрүп турган аттын красавчиги, накта кыргыз жылкы сатууга чыкты. Туугандар, биз менен бирге болуңуздар, аттын мүчөлөрүнү байкаңыздар. Ат жакса, чечен менен байланышасыздар. Туугандар, кара туяк, кара жал, бычымдуу, сындуу аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Азиз, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Аттын сындуусу, бычымдуусу сатууга чыгат экен буюрса. Бул, машалла, канча жаштагы ат чыгарабыз, Азиз? 6 жаш болду. Жашы боюнча 6 жашар. Асыйга 3 асый. Ошондой. Асыйга 3, жашка 6. Мындай токтотчу, өтө баягындай. От өтө күлүк, э. Өтө кабактары жайында экен, а мындай какпаш. Таза кара байыр. Кара байырдын тазасы дедиң, э? Мынау эми козуктарды тартың экен. Козуктарына. Эч эле такпай чыктык. Омуроолорду эч нерсе такпапсың, а? Жүмпүнөн кесип алып туруп, пайпактап койсоң, аракет жок. Ошондой өзү ат кандай болсо, ошондой баягындай. Баары ушул. Акырда турган бойдон алып чыктык экен. Эгер токулду, болду, нокта шыпырылыптыр. Козуктарды караң, ака. Бир неме жок ушул. Мула, күйөр деген нерсе жок. Калланы караң, ака. Калла как баш экен накта, мына көк. Көкүрөктү караң. Көкүрөк, көкүрөк. Мен корушум сал кичинерээк экен да, болсо коруштап коет. Катта. Сеники кичинерээк экен же чоңураак экен карышы? Бир 30 сантиметр окшойт сенин карышың. Секийин бастырчы мындай, мына. Өтө серьезный ат. Өтө серьезный экен, э. Кудай кааласа, мындай сынга да мине турган экен да, кулун алып, а. Бирок, Расул ака, улагы өтө катты го. Өзү ат катуу атпы баягындай, э? Наракка басчы. Атты көргөн адам билет. Атты минип көрүп, мындай келип көргөн адам билет, а, буюрса. Аттын өнөрү күчтүү. Өнөрү күчтүүбү? Универсал ат экен демек, э. Улакка чаап туруп, кулун алам деп, мындай үйүргө кое берсе дагы, кудай кааласа. Ушундай кулундар түшүп турсачы, ака. Акчасы өзүндө кетет деген алармандын, э. Өзүндө кетет ушул адамдын. Санаттарды караң. Мына көрүңүздөр, өзүңүздөр көрүп турсаңыздар керек. Эми мындай бою канча чыгат, боюну мындай реально айтып коелучу. Боюнча, ака. Баягындай сантиметр, сантиметр деп эле коеюн, 60ка өлчөп ала берсин. 60ка өлчөп алабы? Боюнан бонус экен демек, э. 60ка өлчөп ала берсин. Бир 57,5 деп, 58,5 дебейин. 60ка өлчөп алсын. Таза. Мына, ака, мага 62. 62, 63 дебейсиң. Мага эле салыштырып Сага эле салыштырып. Сен канчасың? Узун дагы кичине көрүнө берет. Сен канча эле? 85. 1,85, мына 60. Эми салыштырып алыңыздар, туугандар. Мынакей. Кайманаты кандай болду аттын? Байтору, Байтору. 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 Мына Байторуну көрүп турасыздар, туугандар. Аягын бир көрсөтүп кой. Мына бир узатып көрсөт. Жогоруга кое берейин, а? Каяк, ылдыйга кое бересиңби же жогоругабы, бир? Аягын кое бер, жогоруга аягын кое бер. Эки жака тең. Мына үн менен эле кетти. Полянын акырына чейин чап дегендерге экен да, азыр, а? Узатып чап дегендерге. Оозу орто, ака. Катты каям кирбейт, жумшак каям кирбейт. Көбөм каттык эмес. Орто оозу. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Мына ат экен го жан. Көрүп турасыздар. Куттанып жүрүшөт. Мына атты. Болот, өтө жакшы адам. Бир тартып койсоңуз. Мына кардарлар дагы турат жанында, менин жаныма келип туруп калышты. Эми жаныбар атка төйлүчү дагы. Байтору дедиң. Байторунун жабыштырып туруп таштасайчы Жакын баасыны. айтайынбы? Жакын кылып туруп, мына талаша турган кылып туруп. 330 миң сом. 330 миң сом. Сомго. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Келет. Ушундай келишебиз, ака. Келишүү болот. Акча зарыл. Эми номерлерди айтып өтсөңүз. 77 менен. +996 777 менен. 09. 09 00 04 номери менен байланышасыздар, туугандар. Мына чечендин байторусу Боркодон чыкты, туугандар. Саламатта калыңыз.